Сиз суроо берип атасыз да, анан жоопту уккуңуз келбей атат да. Жоопту угуп коюңуз да эми. Жообуңуз туура эмес болуп атат, ошон үчүн мен сизге. Туура эмес болсо, анда туура эмес жооп деп өзүңүзгө кабыл алыңыз. Мен сиздин сурооңузга өзүм мындайча айтканда билгенимдей Сизге мындай тапшырма бердиби, барып ошол Мадумаров менен барып айтышып кел деп тапшырма алып келдиңизби? Эч ким айткан эмес, Адахан мырза. Анда угуп туруңуз, аягына чейин чыдап туруңуз. Мен угуп туруп, анан жооп берейинби деп туруп, анан жооп берип атам. Чектен чыгып, жүгөндү үзүп алган экенсиз. Бүтүн баш айландырма жоопторду берип атасыз. Бир кесиптешке берген суроосуна: «Жок, андайга болбойт, андай мүмкүн эмес, андай каралган эмес». Мен сиздин жалган жоопторуңузду айткандан кийин, анан кайра буйдамалап бул жака өтүп атасыз. 30 жылдан бери ушул суроолорду берип келет, ушул эле жоопторду берип келет. Сизге чейинки азаматтар дагы ушундай болуп келген. Алардын бүгүн жыты да жок. Эртең сиз да калбайсыз бул жерде. Бирок биз, урматтуу кесиптештер, дембедем алып аткан карызыбыз кыргыздын мойнунда калат.